Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Момбеков Текебаев менен Бабановдун саясатка кайра келишине каршы эмесмин. Жогорку Кеңешинин депутаты Рыскелди Момбеков социалдык баракчада азыркы бийликке өткөр китептердин кереги жок деген маалыматын чечмелеп берди. Анын айтымында, Өмүрбек Текебаевдин ишин Жогорку Сот кайра райондук сотко карап чыгууга жибергени өзү сыр. Бир пикирге келе албагандыгын билдирип, бийлик кааласа, Текебаевди чыгарып алмак. Бийлик Өмүрбек Бабановдун да кайтып саясатка келишине кызыктар эмес, деди Момбеков. Момбеков чырга кабылганын кошумчалады. Менин мурда сүйлөгөн сөзүмдү башкача түшүнө алышыптыр. Текебаев менен Бабановдун саясатка кайтышына Момбеков каршы экен деп. Мен каршы эмесмин, деп айтты депутат.